Ар бир күнүбүз жакшы гана жаңылыктар менен коштолсун дейли дагы кайрадан маданият шоу дүйнөсүнө саякаттайлы. Жылдыздардын жашоосундагы акыркы жаңылыктарда эмне кеп алдыда бөлүшөбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сиздер менен мен Сезим Илимбекова. Белгилүү ырчы бир канча хитерлардын автору Нурлан Насип 33 жашка толду. Бул күнү ырчы мырза куттуктоолордон колу бошогондой. Кош келдиң, менин 33 жашым. Баарына шүгүр деп жазган ал. Ырчы мырза туулган күнүн жакындарынын курчоосунда өткөрдү. 11 сентябрда ырчы тили алып баруучу жана тамада Чыңгыз Мырзаев өздүк майрамын белгиледи. Ар бир күн өзү майрам деген ырчы мырзанын туулган күнү кандай өттү экен? Жакындарым, досторум, кесиптештерим, көрөрмандарым, угармандарым тарабынан жакшы каалоо тилектерди кабыл алып жатам. Бул күндү ата энем, бир туугандарым, бала чакам менен чогуу өткөрүүдөмүн. Негизи туулган күнгө өзгөчө маани берип, аны өзгөчө тоскондордон деле эмесмин. Бүгүн дагы дайымкыдай эле дасторкон жайып, жакындарымдын курчоосунда үйдө эле болом. Туулган күндүн урматына чакыруулар болуп жатат, дейт Мырзаев. Чыңгыз Мырзаев Баткен облусундагы Кадамжай районунун Орозбеков айылында 1983 жылы төрөлгөн. Ырчынын 25 жаш, бир тууган деп аталган ырлары элге кеңири белгилүү. Ырчылыктан сырткары өзүн тасма талаасынан да сынап, Кандуу сүйүү тасмасында баш каарман Алымбектин образын, Талас Бишкек тасмасында Ильяздын ролун жараткан. Кыргыз режиссерлору жараткан «Чёрный двор» сериалы Түштүк Кореядагы Пусан шаарында өтүүчү фестивальда 2023 жылдын эң мыкты Азия сериалы намына көрсөтүлдү. Сериалда 2000-чи жылдардын башындагы Бишкек, анда жашаган төрт өспүрүмдүн бандиттер тууралуу сериалдан шыктанып, чоң акчаны кыялданууусу сүрөттөлөт. Блогер Мерин Төлөпберген эстафетага катышып 40 километр аралыкта велосипед тепти. Алдыда видеодон көрөлү. Бул кадрлардын арасы 12 саат. 12 сааттын ичинде биз тойго бардык, контент даярдадык, Ысык Көлгө бардык, уктадык, Азия Кубогуна катыштык. Эскерте кетсек, Элдана 1,5 метр сүздү, Мериша 40 километр велосипед тепти, ал эми Айжана 10 километр чуркады. Бул эстафета унутулгус болду жана биз аны кыла алдык, деп жазган ал. Өлкө жана эл алдында сиңирген эмгеги үчүн мыкты делген инсандарга мамлекеттик сыйлыктарды президент Садыр Жапаров тапшырды. Алардын катарында актер Арнис Кыдырмышев, Кудул Абдылда Иманкулов, акын Бердибек Жамгырчиев бар. Кыргыз Республикасынын ардак грамотасын алган Арнис Кыдырмышев: «Аябай толкундандык. Бул биз үчүн чоң стимул болот. Мындан ары дагы ийгиликтерди жаратканга аракет кылабыз», дейт. Ал эми Кыргыз Республикасынын эл артисти наамын алган Кудул Абдылда Иманкулов: «Көпчүлүк кеч алдың» деп жатышат. Чынында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы 5 жыл мурун берилген. Аны кечирээк алдым десем болот. Ал эми эл артисти наамы убагы менен эле туура алдым. Алдыда дагы жакшы пландар бар. Буюрса эл аралап чыгабыз», дейт. Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен сыйланган Бердибек Жамгырчиев: «Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы бизге жүктөлгөн жоопкерчилик грамотасы. Ырыбызда, сырыбызда, сыйлыгыбызда, сыймыгыбызда элге. Башкысы мекенибиз тынч болуп, эл журтубуз эсенчиликте болсун. Тирүүлүктүн бир бактысы кубаныч. Кубанычты ак тил менен бөлүшө билген жакшылар, жакындар, сиздерге башымды ийип таазим кылам», деди ал. Романтиканын атасы ырчы, композитор, актер, продюсер Эд Ширан. Анын ырларын дүйнө жүзү угат, ырдайт. Эд ырларына жан киргизет, ар бир адамдын жашоосунда болуп өткөн, болуп жаткан, боло турган окуяларды кошо алат, дешет музыка сүйүүчүлөр. Эми музыканттын өмүр баянынан да көз жүгүртүүгө убакыт келди окшойт. Бир нече Грэмми сыйлыгынын ээси Эдвард Кристофер Ширан Англиянын Галифакс шаарында жайгашкан Уэст Йоркшир графтыгында 1991 жылы 17 февральда жарык дүйнөгө келген. Эддин агасы Мэттюд инисиндей атактуу болбосо да, өз күйөрманы бар чыгармачыл адам. Ал эми ата энеси искусство адамдары. Экөө тең сүрөт галереяларында арт кеңешчи кызматын аркалашкан. Музыкага алгачкы кадам.
Азыре тондон ашык музыкалық аспаптарда қол ойнота алат. Арасынан ең сүйіктөсү гитаралары. Бұл аспаптарды балағаны ұшыншылық, ар бирине өзінчө ысым ыйгарган. Феликс, Сирил, Найджел жана Лойтте. Сары жигиттин музыкага жакын экени эрте эле билинип, 4 жашта чиркөө хорунда ырдап баштаган. 11 жашында өжөрлүгүнө салып жатып, гитара черткенди үйрөндү. Мектепте окуп жүргөндө кадимкидей ырдын сөздөрүн жазып, ага оон чыгарганга жарап калган. Ондогон тасмаларга саундтрек жазган музыкант өзүн актёрдук кесиптен да сынап көргөн. Бирок көзгө көрүнөрлүк башка ролдору жок. Ошентсе да бир нече тасмаларда экинчи планда тартылган. Айрымдарын эске салсак: Шотланд Стрит, Домоев Путь, Непригодные для свиданий, Палач Бастрат, Игра престолов, Современная любовь жана башка тасмалар. Жүрөгүнүн ээси бар. Музыкада уста аталган Эд айымдар менен сүйлөшүүгө келгенде уялчаак мүнөзгө ээ болгонун айтат. Анан карьерасы өргө чыгып, аты көпчүлүктүн оозунан түшпөй калган маалда ырчы, модель Нина Несбит менен сүйлөшкөн. Экөөнүн махабатынын жемиши болуп, бир нече мыкты ырлар калды. 2015 жылы Эдтин жаңы сүйүктүүсүнүн аты белгилүү болду. Хоккейчи Черри Сиборн менен бир мектепке барган жакшы тааныштардан болчу. Тааныштык достукка, анан сүйүүгө өтүп, 2018 жылы түгөйлөр нике шакегин тагынышты. Экөөнүн эки кызы бар. Аларга ысым ыйгарууда да Эдтин фантазиясы жакшы иштеген. Улуу кызынын аты Лайра Антарктика, экинчиси болсо Юпитер. Билими. Атенеси уулдарын концерт, музей, опера, театр сындуу маданий жайларга баймабай алып барып турар эле. Ушул себептен да балдары чыгармачылчу үйрөнү сүйүп, анын сыйкырына суугарылып чоңоюшту окшобойбу. Өспүрүм куракка келгенде музыкалык карьерага олуттуу көңүл буруш үчүн чоң шаарга барыш керектигин түшүнгөн Эд Лондонго көчүп келген. Анан улуттук жаштар театрына орношуп, эл алдына чыгып концерт кое баштады. Forbes журналы Эд Ширанды 30 жашка чейинки британиялык эң бай музыканттардын катарына кошкон. Анын ырларын сатып алабыз деп кезекте турган белгилүү ырчылардын саны канча? Карьерасы. 2010 жылы эч кандай таанышы келишим түзгөн компаниясы жок эле АКШ-га сапар алган. Анын тандоосу Лос-Анджелес эле. Көчөлөрүндө эл кайнаган калаанын көптөгөн жерлеринде ырдады, чыгармаларын интернет желесине үзбөй таратып турду. Анын музыкант катары таанығандардың саны көп эле болуп калган. Бир күнү анын үнү популярдуу актер Джейми Фокско жеткен. Актер Эд менен таанышып, өзүнүн радио берүүсүнө чакырган. Көп өтпөй ага Atlantic Records лейбли байланышка чыгып иштешүү келишимин сунуштаган. Мына ушундан тарта Эд Ширандын сахнага профессионалдык кадамы ташталды. Мына ушул маданият шоу дүйнөсүндөгү акыркы жаңылыктар менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздин пикир биз үчүн маанилүү. Андыктан 7-чи каналдын Instagram, Facebook жана YouTube каналына катталып, ой пикириңизди калтырганды унутпаңыз. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.